Кээ көптөр аттуу баштуу жердин семьянын кызын алып, зайнет кылып койгон да жөн. Эмне болду, запаскаң бар. Эртең өзүңдүн кызыңа ошону каалайсыңбы? Өзүңдүн эжеңе, карындашыңа каалайсыңбы? Урматтуу мусулмандар, ойлонолу. Кээде ушул жерде иштегендей кыйналып иштей турган болсоң, ошол жерде багасың. Мен Кореяга барсам, Кореяда биздин 30 адырлык бир бала айтат: «Устаз, — дейт, — 30 адыр мен өзүм үлүш 4-5 гектар жерим бар, мына каристерге иштегенде иштесем, мындан жакшы жашайт элем», — дейт. Ушул жердегидей 14 саат такси айдагып, ошол деле табасың ошо акчаны. Зато ата энеңдин, балдарыңын алдында болосуң. Урматтуу мусулман бир тууганым, үй бүлө маселесине көңүл буралы. Эң чоң көйгөйлүү дагы бир маселеден бирөөсү бүгүн ким эле болсо талак, талак. Бизге суроо келсе, 100 суроодун 90у талак жөнүндө. Бул эмне деген маселе? Үй бүлөнүн бекемдүүлүгү — коомдун бекемдүүлүгү. Үй бүлөнүн бактылуулугу — коомдун, мамлекеттин бактылуулугу. Үй бүлөнүн ыдырагандыгы — коомубуздун. Урматтуу мусулман бир туугандар, эң оор, Аллах табарaka ва таала уруксат берген, абгадул халал индаллах талак, Аллах таала уруксат берген.